Нарындан жазган саламга, чүйлүк бир туугандарыбызга. Береке, байлык чачылган, белгилеп айткан акылман, сыймыктуу жерим Сары Өзөн, сыры көп ичте катылган. Конокко пейилин кең жайып, кол булгап дайым чакырган, касында сыйлап жакындай, кастарлап ичке батырган. Чүй, Москва, Сокулук, чүрөктөй кызың созулуп, Аламүдүн, Панфилов аларда турат кошулуп. Жайыл ысык атада жанаша катар олтуруп, керилген кемин душманга кереге болот тосулуп. Ырыскы жандын тиреги, ынтымак бакыт тилеги, кандай адам келсе да кабагым дебейт бир эле. Суктанган жандын түнөгү, суусаган жандын мүрөгү, бир ооз менен айтканда, Бишкек бул Чүйдүн жүрөгү. Баатырлар чыккан сандаган, акындар чыккан сайраган, сүрөтчүң, актер Сүймөнкул сүйүүсүн элге арнаган, айтулуу балбан Кожомкул ал дагы Чүйдү жайлаган. Жер ичи кандай керемет, Жараткан өзү жалгаган. Эмне эксең баары бышкан жер, эр жүрөк жандар чыккан жер, дүйнөгө аты дүңгүрөп, дүлөйдө даңкын уккан жер, даам сызып аккан суусунан далайлар мекен туткан жер. Түндүгүң түшпөй бийиктен, түбөлүк жаша, кутман жер. Көнү.